Урматтуу кардарлар, бул биздин жаңы меню. Азыр биз муну мобильный приложение жана сайтка киргизебиз, сиз буйрутма берсеңиздер болот. 150 мощный. Сага иштегенден биздин брендке кызыгуулар көп болуп баштады. Бизде IT продукт аябай катуу өздөштүргөндөн кийин, биз ошол IT продуктка салым кошуп кошуп, акча, каражат, убакыт бөлгөндөн кийин, биз азыркы күндө чет мамлекетке 15тей точка ачтык да. Цифровая трансформация очень важна сегодня, особенно для швейной отрасли. Почему? Потому что сейчас очень важен стал поиск заказчиков. И мы создали платформу, где мы собрали 6 тысяч поставщиков, производителей, там 90% это Кыргызстан, есть немножко Китай, немножко Узбекистан. Мы очень сильно влияем на экспорт, на поиск цехов. И плюс еще к нам добавилось много производителей из отдаленных регионов Кыргызстана. Вот здесь. Санариптештирүү алыс аймактагы аялдардын, алардын ден соолугу тууралуу бүгүнкү күндө актуалдуу маалыматты жеткирүүгө жардам берип жатат. Mama Space бул жөн гана колдонуу эмес, бул Кыргызстандагы энелер үчүн санариптик жардамчы жана ишенимдүү колдоо булагы. Биздин заказ качественный сервис болчу да, азыркы учурда качественный сервис бере алабыз цифровизациядан кийин. А биздин учурда бул, наоборот, түрткү болуп атат. Жаңы жумуш орундарды ачабыз, оңой түшүндүрүп беребиз, оңой иштейбиз.